Турсунбеков. Бойго жеткен кыз. Баягыда бантик байлап, чачына көпөлөк кууп, чуркап жүргөн кыз эле. Бүгүн минтип серке болуп татына, жигиттерди бир кылчылтат көчөдө. Тыптып этип ээрчип алып энесин, кызыгы көп аш тойлорго барчу анан. Балдар тартып махабаттын желесин, азыр анын чуркап жүрөт артынан. Мектепте аны колушоктор ар дайым чачынан тартып, ыйлатышып коюшчу. Эми минтип ичке катып арманын, сырдуу карап, сөз айтышчу болушту. Көйнөктөрүн күндө жууп, үтүктөп, көп баруучу болду бийге, кечеге. Апасы анын кейип калат ушинтмек, бойго жетип калган турат өзү эле. 10-ну бүтүп келген кезинде балдар аны карап койсо сүрдөгөн. Гүлдүү чыттан көйнөк кийген кыз эле, орус тилин араң араң сүйлөгөн. Кичинем деп эркелеткен апасы эстеп алып, көздөрүнө жаш алчу. Кээде аны балдай таттуу кыялы тезирээк эле кыз кезине апарчу. Уяңдыгы жана узун чачтары менен жагып калчу айылдык балдарга. Азыр болсо калат ичи тызылдап, чачын кыска кылып кыркып алганга. Кымбат баалуу сөздөр менен жазылган кат албады канчалаган жигиттен. Баардыгына үмүт болуп көрүнүп, жанып турчу жылдыз болуп бийиктен. Куурчагына көйнөк тигип ойногон, кош өрүм чач, секелек жок кечээги, өз бактысын терең талдап ойлогон 20дагы акыл эстүү кыз эми.